10 адамдан баштайбыз деп атат. Эгерде ушул договору менен түзүп, регистрацияларга деле ошол кийинкиликте сиздерге продленияга жардам берип, чоң жардам болмокчу. Ассаламу алейкум, урматтуу Москвада мекендештер, амансыздарбы? Сиздер менен кайрадан эле Москва бар. Өзүңүздөр көрүп мына, туугандар. Москвада кыргыздардын 70% ушундай таксилерде иштешет. Карасаңыздар, бардыгы Яндекс такси. Ушундай таксопарктарга иштеңиздер келсе, эгерде такси тармагында иштеңиздер келсе, бүгүн биз өзүбүздүн дагы бир мекендештерибиз ачкан Gold 312 таксопаркына келдик, туугандар. Учурда биз МКАДты бойлоп 33 километрде турабыз. Анина метросунан эгерде пешком келсеңиздер 5 эле минут. Келгенде ошол картада 33 километр деп соксоңуздар, зданиялар көрүнөт, ушул жерде эле жайгашкан. Андыктан сиздер менен таксопарктын ички офисинде бир катар көрүп, таанышып, шарттары менен сиздерге толук тааныштыралы, туугандар. Туугандар, сиздерге дагы кириш жолуну бир көрсөтүп коелу, мынабы МКАД. Көрүп турасыздар. Бул адрес 33 километр МКАДтыкы. Мына көрдүңүздөр, ушул жерден киргенде, мына ушул имараттын ушул жерде эшиги бар экен. Бурчунда, мына эшиги көрдүңүздөр. Ушул эшиктен киресиздер, туугандар. Мына. Экинчи этажда. Экинчи этажга көтөрүлүп, ошол жерге чыкканда эле көрүнүп турат. Мына, дагы бир ориентирди алып көрсөтүп кой, мына. Заправканын алдындагы. Бурчта мына. Көрдүңүздөрбү? Мына эшик. Мына туугандар, айтылган дарекке келдик. Ушул эшик Gold такси 312. Аренда выкуп подключение, көрдүңүздөр. 11ден 7ге чейин дем алышсыз иштейт экен. Номерлерини коюп коюшкан, мына. Анда эмесе кирип ичинде бир катар сиздерге толугу менен тааныштырып чыгалы, туугандар. Саламатсызбы. Неге киргенде 2 кабинет бар экен, мынакей. Көрдүңүздөр, бул биринчиси. Бул ички кабинет. Көрүп турасыздар, мына туугандар. Ичи таза кеңири, мебелдери жаңы, өтө жакшы. Креслолор, отургучтар баары жаңы, мебелдер жаңы. Ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум. Жакшы. Бул Сыргабек, ушул Gold 312 таксопаркынын администратору, жетекчиси, менеджери, ошондой эле ким эле дагы? Диспетчер. Көрүп турганыңыздай, ичи кеңири сонун. Келген клиенттерге бардык шарттар толугу менен каралган, көрдүңүздөр. Анда Сыргабек менен сиздерге толугу менен маалымат берели. Туугандар, анда эмесе сиздерди Gold 312 таксопаркынын иши менен толук Сыргабек тааныштырып кетет. Кандай иштейсиңер, качандан бери иш алып барып атасыңар, ошол жөнүндө айтып кетсең. Ассаламу алейкум. Москвардын YouTube каналынын катталуучулары, көрүүчүлөрү. Биздин таксопарк 2018-жылдан бери иштейт. Ошо 2018-жылдан бери иштеп, акырынан болуп кетти. Азыр Кудай буюрса чоңоюп атат уже. Процессте арендага машиналар бар. Таксопарктын условиялары боюнча айтып кетсем, таксопарктын условиялары 3%. Дагы эмне арендага эконом класстар, комфорт класстар, комфорт плюстар бар. Кээде подвыкуп машиналар чыгып калат. Аны дагы келип, даже өзүңүздөр көрүп, жакшы алып иштесеңиздер болот. Анан эң негизгиси таксопарктын проценти 3%. Бизде баягындай накопительный деген нерселер деле жок. Келип 5000 рубль залог бар. 5000 рубль и то историяңыздар жакшы болуп, водительдердикичи акчалары жок болсо, ал 5000ди да бөлүп беребиз. Мисалы, күнүнө 1000ден кылып арендасына кошуп, күнүнө 500дөн кылып, аны сүйлөшүп, же 2,5 берсе, 2,5 бөлүп беребиз. Башка накопительный, башка лишний акча чогултмай деген жок. Өзүбүздүн таксопаркта сервис бар. Дагы эмнени айтсам? Силерде өзгөчө баягы кече мага чалганыңды айттың да, Сыргабек, баягы зарплатный проект боюнча ошол нерсе көп адамды кызыктырат да. Мисалы, трудовой договорду өзүңөр берет экенсиңер, социальный выплата, трудовой книжка оформить этебиз дедиңер, ошол жөнүндө кичине кеңири айта кетсең. Зарплатный проект боюнча Талантбек аке мындай болуп атат. Биз буну жаңы баштап көрүп атабыз, аракет кылып.
ошол биз сизге айткандай эле как мисалы азыр для начала комфорт машиналарга алып атабыз, 10 водитель алабыз. Келип 6-1 график менен 5-2 график менен сүйлөшүп, зарплата мисалы 6-1 график менен 10 сааттан иштесе, комфорт Cherry Tiggo'лор бар. 95 000 рубль зарплата, еще плюс премиялар болот. Аны дагы эси конкретно кызыккан адамдар болсо келсе, планы кандай, сааты кандай, полный өзүбүзгө келишип, бул зарплатный проекттин немеси 10 саат линияда жүрүш керек, 10 саат иштеш керек. Дагы эмне 5-2 графикте иштесе болот. Айткандай эле трудовой договор, ошол водительге полный трудовой договор заключать этебиз. Ал трудовой договор менен регистрация жасатса болот. Любой өздөрүнүн не основание болсо, официальный рабочий работада биз ал водитель үчүн дагы налог төлөйбүз. Трудоустройствосу полный неме. Бирок ал зарплатный проектке пока что биз 10 водитель менен иштеп көрөлү деп атабыз. 10 водительди набор кылабыз. Любойуңуздар келсеңиздер болот. Бирок алнын талаптары кандай? Мисалы шарттары стаж 10 жыл болуш керек, орус тилин жакшы билиш керек, возраст боюнча 30 жаштан жогорукуларга деп пока что неме атабыз. Москвадын шаарды жакшыраак билиш керек. Таксиде жок дегенде бир 6 ай иштеш керек. Талаптары ушундай да, бизде ошол менен иштеп көрөлү деп атабыз. Ошо 10 адамга пока что зарплатный проект, если 6-1 график менен 10 сааттан иштесе, өзүбүз план коюп беребиз. Зарплатасы 95 000 рубль, еще плюс премия. Эми ал иштешине жараша да. Анан 5-2 график менен болсо 80 000 рубль зарплата и немел премия кылып беребиз. Ошол зарплатный проект боюнча келе бериңиздер, шарттарын вроде айттым. Анан таксопарк боюнча арендага если ала турган адамдар болсо, бизге главное комментариясы таза болуш керек. Баягы историясы бирөөнүн машинасы сүзүп качып кетти, неме дегендер менен иштеше албайбыз. Анан башкалар келип, историясы жакшы болсо, бизге деле канча водитель жакшы болсо, бизге да жакшы, водительдер өздөрүнө жакшы. Биз условияларды айттык. Таксопарктын проценти 3%, накопительный деген эч кандай лишний акча чечпейбиз. Таксопарктын проценти 3%, такси агрегатордон моментальный выплата өздөрү каалаган убакта чечет. Бизге главное ошо арендадан минус болбой, өзүнө иштесе, биз даже чалып неге иштебей атасың, линияда жүрүшүң керек деген бизде таксопаркта баягындай требованиялар өтө деле эмес. Главное, что водитель өзүнө дагы жакшы иштесе, бизге да жакшы да. Ошол условиялар байке. Өтө сонун. Демек, туугандар, өзүңүздөр көрдүңүздөр, мына Gold 312-нин жаңылык ошол трудовой именно зарплатный проект боюнча сиздерге трудовой кылып ошол кадимкидей иш графигини коюп, кадимкидей ишчи катары иштеткени аракет кылабыз деп 10 адамдан баштайбыз деп атат. Эгерде ушул договору менен түзүп, регистрацияларга деле ошол кийинкиликте сиздерге продлениега жардам берип, чоң жардам болмокчу. Эгерде ошол 10 адамдан жакшы результат чыккан болсо, дальше улантып көбөйтүп кетебиз деген жакшы бир ойлор менен ушул ишти баштаптыр. Андан сырткары анда Сыргабек чыгып машиналар менен да бир машиналарды көргөзөлү, анан талантка неме биздин паркта Кудай буйруса кийинки айда дагы жаңы машиналар чыгат. Comfort Plus, азыр в основном Кытайлар болуп кетпеди, ошо Кытайда Cherry Tiggo'лор, Jelly Atlas'тар, Comfort Plus'тар да чыгат. Ошого буйруса машиналар көбөйөт, келип. Демек, туугандар, ушул видеодон көрсөңүздөр, алдын ала жазып, чалып, WhatsApp'тан ошол чыга турган машиналарга деле пока заказ кылып, мен аламын деп эме кылып койсоңуздар болот. Алдын ала. Сиздерге Москвардын катталуучуларына бонус колдон кесептирак жазылып, ошол жаңы машиналарга Comfort Plus, Comfort'торго илешип калыңыздар. Анда машиналар көрөлү. Өзүбүздүн сервис бар. Gold 312, замена масла, фильтр. Адреси метро Нагорная, Ремизова, дом 18А. Телефон номерлер. Если вдруг биздин таксопарктан аренда машина алса, любой момент ремонт полный биз өзүбүздөн. Сиздер эч кандай башка жакка барып жасат деп эч жакка жибербейбиз. Полный өзүбүздө. Келип ушул сервиске дагы даже биздин паркта иштебегендер деле келип замена масла, немелер полный скидкасы менен болот Москвардын катталуучуларына.
Туугандар, мына көрүп турганыңыздар ушул Gold 312 таксопаркына тиешелүү машиналар боюнча азыр Сыргабек кеңири түшүндүрүп көрсөтүп кетет мындай. Ооба, талантка так. Бул Volkswagen Polo 2021 жылкы 1.6 объем, арендасы боюнча 1700дөн 7.0. Башка эмне залогун айтканмын, түшүндүргөн условияларын 5000 рубль залог. Эси сторооңор жакшы болуп, шарт болбой ата турган болсо, аны дагы бөлүп түшүп келсеңиздер сүйлөшөбүз. Так, бул деле ошол эле, ценасы деле ошол. Polo. Polo деле. Ан Skoda Rapid, бизде экономдор бүт эле ценалары бирдей эле. 1700дөн 7.0. Даже 1700дөн бир выходной менен машиналар бар, бирок алар 1-2-3-4 эле машина бар. 1700дөн бир выходной менен Solaris'тер. Дагы башка булардан башка экономдо эмне машиналар бар? Бизде Kia Rio, Skoda Rapid, Volkswagen Polo, Solaris, экономдогу тиешелүү машиналар ошолор да, бүт эле бар. Так. Анан бул жакты көрсөтүп кетсем, Cherry Tiggo Comfort. Жылдар 2023 жылкылар. Булардын арендасы боюнча айтып кетсем 2500дөн 7.0. Буларга деле залог ошондой эле 5000 рубль. Аны деле бөлүп неметсек болот. Анан таксопаркта эч кандай баягындай накопительный неме дегендер жок. Лишний чечме акчалар жок. Анан жана зарплатный проект боюнча дагы ушул машиналарга, экономдорго эмес, ушул комфорт машиналарга. Комфорт машиналарга договорду түзөбүз. Ушул комфорт машиналар менен иштеп, зарплатный проект боюнча да ушул машиналарда жүрөсүздөр. Экономго пока ойлонуштура элекпиз зарплатный проекттечи. Эси ушул 10 адамдыкы результаты жакшы болуп, жакшы эме результат көрсөтсө, баарына ошол секин-секинден ошолорго дагы кошобуз. Буюрса ушуна машинадан дагы канча пландап атасыңар алып чыкканы? Азыр данный момент булардан где-то 25 машина линияда жүрөт. 25 бар азыр. 25 бар азыр данный момент. Jelly, Atlas, Comfort Plus'тар эми бул пока мына майдын аягында чыгат. Дагы бир 15-20дай машина кошулат парккачы, жаңы машиналарданчы. Comfort Plus, Comfort'тор. Пока что экономдор бар. Таксопаркта общий машина көп. Бир күн келет, бирөөсү тапшырат, кайра кетет, ушундай неме болуп келип немете берет. Эси даже бизден келип эконом ала турган болсо, кичине бир убакыт иштейт, мисалы 20 күн, 1 ай иштейби, Comfort Plus'ка иштегим келип атат, же Comfort'ка иштегим келип атат десе, спокойно келет, эконом токтотуп, тапшырып, Comfort Plus'ка алмаштырып, айдап, ушул эле паркта ушул эле условиялар менен иштей беришет. Эмне, бул паркта көптөн бери иштейм мен, Букупка да алып жүргөнбүз, машина чыгарганбыз, ишеничтүү парк. Условиялар жакшы аябай. Главное өзүңөрдүн немеңерди так аткансаңар. Булардыкы да баары так да. Ошол айтарым. Келгиле, алгыла, иштегиле. Адресибиз боюнча айтып кетсем, 33-километр МКАД, 6, владение 5, строение 5 деле болсо болот. Машиналар линияга даяр экен, андан сырткары линияда иштеп жүргөн машиналар деле бар экен. Андыктан ушул Gold 312 таксопаркына келип, катышып, катталып, телефон номерлерди коюп коебуз. Андан сырткары өздөрүнүн YouTube каналынын ссылкасын да коюп коебуз. Ошол жерде ушул Gold 312 таксопарктын иш аракеттерини, видеолорун көрсөңүздөр болот, таанышып. Туугандар, анда сиздерди күтөбүз. Ушул өзүбүздүн мекендештер менен иштешип, такси тармагында жаңы келгендер, иштеп жүргөндөр, андан сырткары стажы барлар үчүн чоң жакшы проект ачылып атыптыр. Ошолордон колдонуп калыңыздар. Туугандар, бөтөн жерде аман болуңуздар. Дайыма сак саламатта жүрүңүздөр.